Жаркыраган гостиница кылып иштетсеңиздер болот же болбосо кирип жашай турган сонун болгон 200 квадрат метр, центральный канализация, эң жакшы район, геологиядан кызыл китепте 6 сотук, фактически, достор, 10 сотук болгон сатууга жаркыраган үй чыкты. Баасы 165 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Бала бакча, мектептерден эч кандай көйгөй жок. Бул жагы аэропорт жака дагы жакын. Үйгө баруу үчүн жаныңыздарда аэропорт, аэропорт менен ылдый көздөй келе жаткан болсоңуздар, бул жерде болсо вокзал болуп калат. Кыштобаев көчөсүндө, бул жакта эле сатылып аткан үй бир 200 метр аралыкта жайгашкан, Геология районунда. Көчөлөрү кенен, центральный канализация, рваный пескоблок менен тосулган, евро дарбаза, 6 сотук жерде короо, навес, брусчатка акыркы заман талабына ылайык. Автоунаа үчүн 3-4 автоунаа кенен батып кетүүчү бул жерде жер. Андан сырткары 200 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен салынган өтө чекчейген үй. Огороддун арт тарабына өтө турган болсоңуздар, мал жан багуу үчүн сарай, сеновал да орун алган. Бул жагынан ала турган болсок, очоккана, очокканадан дагы үй тарапка кирип кетсек болот. Оң тарапта ушундай складтар орун алган, бир, эки жана ошондой эле үч. Түз өтө турган болсок, мына койлорду багуу үчүн мына биягында сарай, үстү сеновал, өйдө жагы сеновал. Сол тарапта мына бука, чоң малдарды багамдай байлоого киргизиш үчүн атайын мына сонун кылып туруп бул жагы даярдалган. Огороддун арт тарабына өтө турган болсок, фактически болгон озелененияга берген 4 сотук участок подарка силерге, достор. Электричество трехфазка. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Кире бериш аура сонун жаркыраган. Сол тарап келе турган болсок, туалет үйдүн ичинде отдельный, бул жерде санузел орун алган, душ. Оң тарапка өтө турган болсок, кенен болгон мына жаркыраган конок бөлмөсү, 50-100 конок кенен чакыра берсеңиздер болот. Түз өтө турган болсок, мына полдор ламинат, достор. Сол тараптан мына кухня, кухня дагы кенен. Жана сырттан көрсөтүп кеткендей эле, бул жактан очокканага да чыгып кетсек болот. Сол тарапта дагы тапчан орун алган. Эмесе экинчи кабатты көрсөтөлү. Потолоктору бийик. Сол тарапка өтө турган болсок, детский бөлмө жайгашкан, жарык, мына күн тийип турат. Маңдай тарабында эле мына бул жерде этажкалар. Сол тарабынан көрө турган болсок деле, бул жагында дагы, достор, этажкалар орун алган. Жана ошондой эле оң тарапка кире турган болсок, жаркыраган бул жерде конокторду тосуучу бир бөлмө. Экинчи кабаттын санузели мына баардык шарттары менен сонун болгон. Түз өтө турган болсок, детский бөлмө, балдарыбызга сонун кылып туруп жакшы аурада условия түзүлгөн. Биз эс алып, энергия ала турчу мындай жаркыраган спальныйдарды көрүңүздөрчү. Мына ушундай болгон ата энелер үчүн спальный. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0555 72 62 44 номерлерине. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, Караколдон, достор, Геология районунан кенен үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.